Урматтуу Болот Токмошев, бул эме сот бийлиги боюнча кечээ да биз талкууладык. Сот бийлигин раз биз президенттик өлкө президенттик бийликти күчтөнтүп аткандан кийин эки нерсе көз карандарыбыз болуш керек. Бирөө сот бийлиги, бирөө парламент. Парламенттин кетін билебиз. Соттордун абал болор. Ошон үчүн сиз азыр премьер-министр буга чейинки азыркы конституцияда жогорку кеңештин алдында отчет берет. Соттун төрагасы да отчет берет. Кандай отчет берген туура эле эмеспи? Силер ошону кандай киргизип атасыңар өзгөргөнгө конституцияга? Анан күндөрү түрүндө бүгүн кайра катышып отурат. Ал кишинин айткандарын мен угуп калдым четинен. Менимче туура десип, кандай дейсиз, өзүңүзгө жооп берип койсоңуз, негизи соттун төрайымы же төрагасы парламенттин алдында отчет берген өзү, мындай баяндама берген өзү мыйзамга туура келет, туура келбейт. Бул көз каранды эмес институт да сот. Анан барып президенттин алдында, жок депутаттардын алдында алар тепкире алат туурабы? Ошон үчүн сиз ушул боюнча дагы өзүңүздүн комментарыңызды бергенсиз, туурабы? Анан силер кандай эки суроого сизге дагы анан билдирип турмун. Силер отчет киргизип атасыңар, эмне болот ошол боюнча? Чоң рахмат. Менин сурооңузду берейин. Сөз талашпасаңыздар. Сөз талашпасаңыздар, анан суроодон тактап берсеңиздер, кыска сүйлөсөңүздөр. Рахмат. Мен деле кыска жооп берем. Жана мына депутатыбыз айткандай биз 60-берине Конституцияга киргизип атабыз. Жогорку кеңеште өлкөдөгү абал жөнүндө жыл сайын кайрылуу жасайт деп элге кайрылып, ошондо биз кабыл алганбыз. Анан жерде отчеттор жөнүндө болгондо мен ушул айтып коеюн. Соттор менен бир топ эле сүйлөштүк биз. Отчеттор өлтүрүп атат бизди деп. Ар кайсы жерге отчет беребиз дейт. Анан мындай да соттун мааниси эмнеде? Бул деген адилеттүү чечим. Ошо чечим болсо бизде жазылуу мыйзамдарда. Негизи өзүңүздөр билесиздер, кодекстер бар, башка мыйзамдар бар. Мына ошонун негизинде мындай да мындай элди сынчылып койсок, же жогорку кеңешти же башка ажис эмес адамдарды өзүңүздөр туура түшүндүңүздөр, туура эмес болуп калат. Ошон үчүн биз мына Гүлбар Өтөрүнө дагы бул келди, дагы кеңешебиз ошол